Урматтуу телекөрүүчүлөр, «Ак таңдай» телекөрсөтүүсү сиздердин назарыңыздарда. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө сиздерге Ордолу Ош шаарыбызда өткөн бишкектик, оштук төкүм акындардын айтышынан тартуулоону туура таап отурабыз. Жакшы лавырды баштайын, жагып калса калкыма бир куплет таштайын, катырып ырды баштайын, карап турган элдерге эки куплет таштайын, ушундай ырды баштайын, угуп турган элдерге үч куплет таштайын, тартынбай ырды баштайын, тамаша кылган элдерге төрт куплет таштайын, узартып ырды баштайын, угуп турган элдерге беш куплет таштайын. Эй, акындарда ыр болот, акылдууда сыр болот, чечендерде сөз болот, чеберлерде эп болот, ушакчыда кеп болот, чарбадарда мал болот, чайкоочуда пул болот, дарыгерде чөп болот, дыйкандарда бак болот, чабендезде ат болот, усталар курган үй болот, көп окуган илимдүү элге кызмат кылышат, жаш өткөндө карылар намазга көңүл бурушат, мечитке барып турушат. Кутмандуу элим, аманбы мынаң? Ордолу Оштон айтамын оболу элге саламды. Эзелтеден кыргыздар ак таңдай төкмөң ырчыны баалап келген турбайбы. Ошол баалагандан асылдуу наркы мана кыргыздын сулуу кыз менен Гүлүгат Ала Тоо койнун мекендеп жашаган кыргыз эчен деп, ошол эчен деген жерлерди айтып келген ол ырчынын салты болот турбайбы. Абалтан бери келаткан парзы бир болот турбайбы. Айтышка чыгып бул жерден Абдылдадай абамдын алдында туруп жанашаң айтамын азыр саламдың. Көргөндө мынаң, Абдыке, сенин көркөмүңө таң болдум. Ошол байыркы мына балбандардан калган мына сен дагы саркынды мына тамчысы, ошол алп мүчөң сонун келишкен азыркынын балбаны. Ошол балбаныңды байкайлы, жолборстой болгон сүрүң бар, күркүрөгөн үнүң бар. Ошо мына мал чарбалуу элиңди мактап кеттиң сен өзүң, бул дагы жакшы турбайбы. О, колдойбуз, сиздин колдойбуз айткан бир асыл сөзүңдү. Кагылайын, калың журт, эмиң амандык каалап элиге. Кыш болсун, кайра жаз болсун, кызыр колдо барбак мына кымбатым элим бар болсун. Мөңгүгө кары кошулган мөлтүрөп суусу тоосунан периште сулуу кыздары берметтей болуп созулган. Кагылайын, Ала Тоом, бул өмүрдүн ичинде жараткан өзүң Алланын ачылса жазда кызыл гүл, күздө соолуй турбайбы. Өткөн өмүр кайрылып артка келбейт турбайбы. Мына алтындай өмүр барында акынчылык, тил өнөр, Алла берген өнөрдү эл алдында ырдайлы. Өрүк гүлдөп жаз болот, өмүр өтүп кеткен соң ошол өкүнгөнүң аз болот. Өмүрүмдүн барында өнөрүм бир аз болсо да, ушул элимне берип тартуулап мөмөмдү берсем деп ойлойм. Келечекте мен дагы арманы болот адамдын. Айлыбыз алыс борбордон ак таңдай акын болсоң да, таанылбай элге кор болгон. Жергебиз алыс борбордон жез таңдай акын чыксаң да, жете албай жүрүп кор болгон. Айтарым мына ушул да: саяпкери болбосо, күлүгү талбай жүгүрүп өтмүнүшкөрүң болбосо, ошо талпынып шумкар күлөнбөйт. Айтканың мына оболу. Эми көп кепти көп чоё бербейин, абама кезек берейин. Эми, абаке, мына обонду созуп, баягыдай өзгөчө жакшы насаат сөзүңдөн айтып кетчи элиңе. Эй, рахмат, уулум Сыргакбек, ыр сынагын өткөрүп, Ошко келип турабыз. Мына ушундай элдерде ыр сынагын өткөргөн башчыларга рахмат. Эми эй. Эки жакшы бир болбойт, ниети кара пир болбойт, суу ичпеген гүл болбойт, тартиби жок тил болбойт, бороон болбой күн болбойт, душманы жок ким болбойт, ниети бузук тим болбойт, жакшыларга күн болбойт, жардыларга түн болбойт, ирекетти ким оңдойт, бечареге жол болбойт, парандеге жем болбойт, кар жаабаса суу болбойт, суугу жок суу тоңбойт, күн чыкпаса буу болбойт, күйүтү жок чуу болбойт, жамгыры жок сел болбойт, алтыны жок жер болбойт, акыны жок эл болбойт, жаманга жакшы тең болбойт, а дуа алган кем болбойт. Эй, айта берсе арман көп, чындык калып жалган көп, мен дегенде менмин деп ыркырашкан дагы көп, түбүң ким деп сүрүшүп түрткүлөшкөн дагы көп, чоңдор менен чокушуп чалкадан кеткен дагы көп, калп эле кийип чепкенде маселе айткан дагы көп, кайгысы жок кам жебей тайраңдаган дагы көп, акыйкатты эстебей ырсаңдаган дагы көп, чын дүнүйөнү ойлобой тыйтаңдаган дагы көп, 30 күндүк орозо тутпай жүргөн дагы көп, белгилүү болгон беш бакты окубаган дагы көп, башына түшкөн кайгыны тартып жүргөн дагы көп, балдарынан калтак жеп коркуп жүргөн дагы көп, өз энесин өгөйдөй бөлүп койгон дагы көп, бир башыны бага албай тентип жүргөн дагы көп, бирөөү калып бирөөсүн ээрчип жүргөн дагы көп, заман акыр болот деп коркуп жүргөн дагы көп, жараткан өзү сактайт деп айтып жүргөн дагы көп, өз диниден өзгөрүп кайтып жүргөн дагы көп, жалган жашык сөздөрдү айтып жүргөн дагы көп, арак ичсе мас болуп достошкондор дагы көп, иш келбесе колунан касташкандар дагы көп, өзүбүздөн чыкты деп өзгөрүлгөн дагы көп, өз өмүрүн жашоодон кыйып койгон дагы көп, элден чыккан жакшыны тыйып койгон дагы көп, эсеби жок дүнүйөнү жыйып койгон дагы көп, алтын маңдай жез таңдай акындары дагы көп, эл ичинен иргелген баатырлары дагы көп. Эй, тамак ичсек аш болсун, көңүлүбүз шат болсун, заманыбыз тынч болсун, а өскөн жаштар курч болсун. Абаке, айткан сөзүңө аябастан ыраазы, көөдөндөн тилип түйүп турамын. Өзүңүз айткан төрт мезгил, төрт мезгилдин ичинде жамгыр болот, борошо, түрдүү кызык болото. Жараткандын пендеге төрт мезгилдин Аллада адамзаттын өмүргө буйруп берет турбайбы. Себеби мына байкачы, дайым эле жаз болуп, жадырап жайнап жаш болуп жүрө бербейт адамзат. Асмандагы күн сымал ойноп күлүп арыбак жүрө бербейт адамзат. Көктөмдөгү гүлдөрдү өмүр өтүп кеткенче сүйө бербейт адамзат. Бул жагына билиңиз, бирде болсо борошо, бирде болот кар болот. Төрт мезгилдин баянын эмесең айтып берейин, угуңуз, аба, угуңуз. Олтуруп мына жанаша сахнада турупсуз. Төрт мезгилди мен айтсам, адамзаттын өмүрү жаралганда төрөлүп, жаз мезгилге окшогон бирде ыйлап, бирде сооронот экен турбайбы. Ошо жалындаган жаштык күн жаз күнүндөй турбайбы. Жаштыгың өтүп кеткен соң жайга айланат турбайбы. Жаз мезгил деген кандайча жаныңда болот, жарыңда жакшылап ойноп, жалындап күлө турган ушул чак. Ошону билиң, абаке. Андан кийин эмне болот? Берекелүү күз болот, түшүмүн берип мөмөлөп. Ошол бейпилдик күз болсо, адамзаттын өмүрү. Көрөн күз мезгилин карачы, ойлонуп мына сен деле ошону. Балким, ойлонсоң, адамзат деле күзүндө өнүп өсүп, төрөлтүп, бала менен чакалуу, неберелүү болот турбайбы. Картайып өмүр келгенде кыш мезгилге окшогон. Ошо кыш мезгилди байкасаң, карыядай болот го, агарып, тини тазарып. Ошол адамзаттан баталып, өмүрүнүн ичинде мына балдарга кеңеш берген чак, ошол кайрылып кайра келбес чак. Жазындасың эрип, анан кардагың жерге сиңип жок болот. Бүт дүйнөгө ким дагы түркүк болот, билбейбиз. Эми орозодон сөз баштап, оболу элдин ичинде көңүлүңүз кирдеткен ошо кемчилдиктер бар эле, аны да мен да билемин, ойлонуп айтып көрөлү. Оболу элдин ичинде арак деген нерсени анча мынчаң ичишип, ошол өз тилек максатты бузуп келип, жаштардан кээ бир жолдордон чыгып келген дагы бар. Ошол өкүнүчтөрдүн баарысы, сиз айткандай, ойлосок, эсептеп санап келгенде, энесин мына сыйлабай, сиз айткандай, баарысы кабагын салып жүргөн бар. Карап турсаң, балдарың атасын мына сыйлабай, кээ бир жерлерден ошо атасы менен айтышып, тил укпаган балдар бар. Ошол өзүң айтып кеткендей, ошол мына элиңдин ынтымак менен ырыскы чакыртып келген абаке, ушундай мына ырлардан эл ичинде ар дайым ырдап берсең деги эле мына акынчылык, тил өнөр илгертен бери келаткан калың элди үлгүгө ана тил менен, мына тил менен.